Ассалому алейкум, урматтуу туугандар! Бисмилла деп биз, туугандар, бүгүнкү чыгарылышыбызды Кара Балта шаарынан, Чүй областынан баштадык. Новониколаевка айылынан болмокчу, туугандар. Бүгүнкү чыгарылышта Малик акенин үч атын тартабыз, туугандар. Баасы жөндүү жөндүү коюлган жылкылар чыкмакчы. Эки тай, достор, улакка чабылган ат, баары биригип үч баш чыгат. Малик аке, ассалому алейкум! Алейкум. Жакшысызбы, аке? Тынчсызбы? Иштер болуп атабы, аке? Бүгүнкү чыгарылыш боюнча үчөөнү чыгарат экенбиз, аке, а? Чыгарабыз. Бул Карабайыр мына. Мына Карабайыр. Өткөндө да ушул жерге келип, сиздин тайыңызды тартып кеткен элем, а? Алар сатылып кетти. Сатылып кеттиби, аке? Ага. Жакшы. Анда Карабайырдан баштайлы. Жашы кандай? Карабайыр жашы 2 жаш. Кунан. Кунан. Бул мени уже үйрөтүп коюпсуздар, а? Буну улак чапсаң дагы болот. Тек Оу. улак. Теке улуктарга уже жарай берет тең, а? Туягы жеңилби? Жеп жеңил. Мына, достор, атты көрүп турасыздар. Чимирилеби? Мына. Кана бир буруп нары бери көрчү. Абытка чыкпайсың да. Абытка өзү неме болуп турат тең, а? Караңыздар, ден соолугу жакшыбы, ака? Ден соолугу Кудайга шүгүр, зыңк. Кудайга шүгүр, зыңк. Бул өзү каяктан келди бул сизге? Местный Карабалта. Местный Кара Балтанын эле жылкылары. Ооба. Жештери, ичтери? Любойун жеп, любойун ичет. Любойун жеп, любойун ичет. Малик, өткөндө тайыңыз каяка кетти, ака? Тай, жакшы тай чыгардыңыз эле. Өзбекстанга кетти. Өзбекстанга кеттиби? Мына, достор, Чүй областынан Өзбекстанга дагы мына кетип атат. Бул Карабайырдын бою канча чыгат, ака? 1.50дөн өйдө. 1.50дөн өйдө. Ооба. Мына аттын таноолорун көрүңүздөр. Баасын канча десем, келиштирип айтыңызчы. Баасы 100 000, кеми бар. 100 000, дагы кеми болот. Жакшы, Малик ака, өзү сиз арзан чыгарасыз, ака. Мына, достор, биринчи номер ушул, 100 000, кеми бар дейт. Нерге бир эки эметип койгун. Отура, токтотчу, мына жерге чабап келип. Оңго солго бура бер. Мына, туугандар, 100 000 сом, кеми бар. Ошондо бул 1300 доллардын нары бери болуп калат экен. Мен так эсептеп туруп жазып коем. Биринчи номердеги ушул тай болду. Алдыдагы Малик акенин номерине чала бересиздер. Бери бастырчы, бери, мына жолго чыгарчы. Туяктан бир. Туяктан тарталы. Бизе муун туундарын карап кой. Тап. Муундары жакшыбы, ака? Муундары булардын. Такага кандай? Такаларын көрүлө элек. Така көрө элек. Мына тишин да бир көрүп коелу. 100 000 сом. Мына түз бастырган. Түз бастырчы, арка жагын тарталы. Шашпай бастыр, шашпай. Болду. Шашпай. Бери бастыр, бери. 100 000 сом, ака, а? Болду. Тигин алмаштыра берем. Кийинкисин алалы. Мына, туугандар, экинчи номерге келип калды окшойт. Ыргытып коер буяка. Ака, бунуңуз кандай? Бул деле тайбы? Бул деле 2 жаш. Бул деле 2 жаш. Жанагы биринчи чыккан Карабайыр менен тең. Бул деле Карабайыр ошондо? Данчактанбы? Мына. Туугандар, бер, жолго алып келиң, жолго. Данчак тай экен. Өзүңүздөр көрүп тургандай. Бою биринчи номер менен теңби же чоңбу, ака? Бой 1.60ка жакын. 1.60ка жакын. Уровень. 58 уровень. Мына кашкасын көрүп турасыздар, туугандар. Красавчик экен. Мындай таанымал экен да, ака, а? Таанымал ат. Буту колу таза, мына жерден айлантып тартып. Буту колу таза. Бул мингиби, минги эмеспи? Минги мына токту. Току азыр минет экенбиз. Арканкы эки буту ак, такасы бар дейт. Түз жетелечи. Малик ака жөндү коеду дегендер комментарий бир жазгылачы. Жөндүү же баалар кандай болду, комментарийден билели. Кана, токучу бир. Шашпа, шашпа. Сүртпесин, эй. Этиятты, этиятты. Муну 2 жаш. привозной бул. Привознойбу? Ооба, баягы местный данчактар болот экен го. Табыры сабырысы жок. Бирок бар го, эм деген эмеси бар. Тетири эм экен, а? Токточу, көрөлү. Азыр мына токуму даяр турат. Токуйбуз. Андан кийин көрөбүз. Так. Буттар таза, аке, а? Таза. Таза буттар. Болду, токуй бергиле. Мына, туугандар, атты миндик. Кунан. 2 жаш болгону, туугандар. Минги кылып ушул жерде үйрөттүңүзбү же минирип келдиби, ака? Же минилип үйрөнүп келди. Үйрөнүп эле келди, а? Мына, достор, данчак ошондо бул? Данчак. Данчак. Бунун баасын канча дейсиз, ака? Канча деп коеюн, Самир? Айтыңчы. Айтты өзүңүз, мындай бааны негизи жеңил эле коесуз го. 140. 140 000 сом, а? Туугандар, 140 000 сомго бааланып атат ушул дончак кунан. Ээнчиге алам дегендер болсо, сураңыздар, номер экранга коюлду. Жоош. Жоошпу? Жештери кана, эки жака бурчу. Жеп ичиштери жакшы эле бекен, ака? Законный. Законный, э? Муну деле улак чапсаң болот рамал. Азыр барып мындай качырып үйрөтүш керек да, бир тамаша кылып. Буттары таза бекен, ака? Таза буттары. Буттары таза. 140 000 сом, а? Ооба. Кеми бар? Эми бар. Кеми бар. Кичине чапчы мындай. Чаап көрчү. А, жакшы экен, ака. Дагы бир. Мына, достор, бул экинчи номердеги тай болду. Анда кийинки өтөбүз, туугандар. Жанынан буттарын, көкүрөктөрүн баарын силерге көрсөттүм. Сиздер сынаңыздар. Кандай дейсиз? Токтогондорун. А, токтогондору жакшы экен, а? Акырын бастырып келчи. Жол менен. Буттарын бир тегереп койду. Эми турганда. Мына, туугандар. Бурба, бурба. Бурбай тур, бурбай тур. Мына буттарын. Курста жакшы. Курушпа, ака. Бою канча чыгат бунун азыр? 1.58 уровень чыгат. Уровень 1.58, а? Мындай тарткан болсок, 60тан чыгат. Болду, укам. Кийинки атка өтөбүз. Мына, туугандар, Малик акенин үчүнчү чыккан аты келип калды. Жоон жолпу ат боюнча азыр маалымат берем. Улакчы ат экен. Улагы канчалык деңгээлде чабылган, ошол боюнча сурайлы. Малик аке, баштай бериңчи, аке. Бул деле кара байырбы? Местный, Чүйдүн жылкысы бул. Местный жылкы. Ооба. Жоон экен, алдылары дагы, көкүрөктөрү, омуроолору кенен. Буттары тазабы? Буту колу таза. Жашы кандай? Жашы жаңасы, жазгы эки асы. Жаңасы, жазгы эки асы. Мына, туугандар. Аттын көкүрөгүн бир көрсөтөйүн. Бою канча чыгат, ака? Бою 65. Бою 1.65 сантиметр, а? Кара туяк, ушундай тик туяктан экен. Жооштугу жоош элеби? Жооштугу жоош эле. Кулагына Кулагына любой жерге жол. Чыгат. Улагы жакшыбы? Тизгин менен барат. Кана, бир мындай жылуулатып койчу, укам. А, жаныбар. Мына. Достор, бул үйүргө коюлганбы, коюлган эмеспи? Гарантия. Үйүрү дагы гарантия. Үйүрдө дагы жок. Колуң пулуңа эчтекеге тийбейт. Желеде турат. Кол бола өзүбүздүкү. Мына, туугандар, үчүнчү номердеги ат менимче көбүнө жакты болуш керек. Атты бир сынап көрүңүздөр, сиздер дагы. Бир эки чаап кой. Чаап койчу, кое берчи. Сууган даярбы, ака, бул? Даяр, любой жерге алып барып чабасың. Катуу катуу кое бер, катуу кое бер, а? Узата, узата. Ылдыйраак барып тур, ылдый жакка барып тур. Казыгы күчтүү экен, ака, атыңыздын, а? Бери бастырчы, бир буттарын жакындан тартайын. Башка өлкөдөгү туугандарыңа жарайт. Жарайт, а, кудай кааласа. Киргенине, любойуна жарайт. Мына. Ат жеңил мындай болгону менен. Мүчөлөрүн бир көрүп коюңуздар. Такага жоошпу, ака? Такага өтө жоош. Токто, токто, токто. Такага жоош. Жебиштери жакшы. Ичкен зыңк. Мындай аттын минус жагын айтыңчы, ака, минусу барбы? Аттын минусу эле ошо акча керек да. Акча керек. Минусу акча керек. Мына, туугандар, буттары баарын көрсөтөйүн. Эми акча керек деп калдыңыз, канча керек, ака, айтыңчы? Арзаныраак эле коеюн мен. Арзаныраак эле айтың, ака. 280 000. Эл ала турган кылыпчы. Тамы бар. 280 дедиңиз. Ооба, эмне менин бир дос балам чабып, кой эчки кырып эле койгонмун. Кой эчкиге таштап жүрөт, а? Кой эчки. Килем палас. Биякта килем палас коюлбайт. А, килем палас коюлбайт да биякта. Акча, кой эчки. Түшүнүктүү, ака, мына. 280 000, бул доллар менен 3000 доллардан 3300 долларга жакын болуп калат экен. Аны мен толук эсептеп жазып коем, туугандар. Эгерде ат жаккан болсо, Малик аканын номери экранга коюлду. Сураңыздар, туугандар. Сурап атка баа бериңиздер. Алдыда номерлерге чалып сүйлөшсөңүздөр болот. Ha, ушундай бастырыш түз жол менен. Аха. Акырын бастыр. Туугандар, ушуну менен биздин чыгарылыш соңуна келип жетип калды. Көрүшкөнгө чейин аман болуңуздар. Малик экенин соодасына береке каалайбыз. Амандашканча.